Ülkede baş koşkondordun sanına karaganda ajırashuular basımdığı bolup jatkanın Ulutuk Statistika Komitete kabarladı. Jıl içinde 39944 tügöy baş koşkon bolsa 9150 tügöy ajırashışkan. Al emi Ош облусунда 1731 жаран baş koşup 398 жаран соттун чечиминин негизинде эки башка жолго түшүшкөн. Жашы жетелек никеге тургандары быйылкы жылы катталбаптыр, бирок алар көмүскөдө баш кошкон анык. Арызды кабыл алганда эки тарап келип, ортодо бала болбой, эч кандай талаш тартыш жок болсо мүлктүк. Биз болсо арызды кабыл алгандан кийин бир ай срок беребиз. Бул биздин ар бир жарандар келгенде ажырашуу эки тарап тең па өз каалоосу менен келгенде сөзсүз түрдө эмне себептен ажырашып атасыңар, жарашкала, үй бүлөлү, көбөйткүлү деген биздин өзүбүздүн бага жеке консультацияларыбызды беребиз. Өткөн жылы никеге турган ар бир 5-чи үй бүлө ажырашуу үчүн арыз берген. 1000 никеге турганга 222 ажырашуу туура келет. Айыл жеринде 1000 никеге 154'кө жакын ажырашуу туура келсе, шаар жеринде бул көрсөткүч 2,4 эсеге жогору. Ажырашууларга үй-бүлөлүк зордук зомбулуктун кедергесин көп себеп кылышкан. Акыркы учурда мындай кырдаал күч алып, Оштогу кризистик борборго бир жылда 2200'дөн ашык жаран жардам сурап кайрылган. Бизде баш калка жайыбыз бар. Абдан ошондой бир учурга токмок жеп, анан кийин үйүнө бара албай, анан катуу стресстен депрессияга өтүп кеткен учурларда биз ошо баш калка жайына сурангандарды ошол жерге кабыл алабыз. Ошо зордук зомбулукка калган аялдар өзү менен өзү гана калып калып атат да. Коом дагы муну менен иши жок. Туган уругу дагы иши жок. İçki İşler Ministerliğinin malumatı boyunca koronavirüs pandemiyasına baylanıştuğu karantin uçurunda üy bülölük zombuluk keskin türde köbөйгөн. Тактап айтканда, үй бүлөлүк зомбулук 65%'ga өскөн. 2020 жылдын 10 айында 8000'дей аял милицияга жардам сурап кайрылган. Иликтөөлөр боюнча Кыргызстанда зомбулукка кабылган аялдардын 70% тараптардын келишип алышы менен токтойт. Адистер үй бүлөлүк зомбулук 2011 жылдан тартып күчөгөнүн айтышат. Башкы прокуратуранын маалыматында 2010 жылдан баштап 2020 жылдын алгачкы 9 айына чейин аялдардын киши колдуу болгонуна байланыштуу 762 кылмыш иши козголгон. Үй бүлөлүк зомбулук боюнча 265 арыз катталып, алардын 27'si сотко өткөн, калган мына атайын ошол Ош шаар иштер башкармалыгы тарабынан атайын коргоо ордерлери берилип, эскертүүлөр айтылган. Арыз жазбай жүргөн болсо, азыркы учурда ар бир аял заты өзүнүн укугун билип, Ош шаар иштер башкармасына келип, укук коргоо органдарына келип арыздарын жазып, өздөрүнүн укугун коргоп келди. Аялдарга болгон зордук зомбулук темасы бүгүн парламентте да каралып, анда ички иштер министрлиги маалымат берген. Анда 9025 факты катталып, 947'си гана сотко өткөн. Бул 10% гана сот жообуна тартылганын билдирет. Мындан улам парламент үй бүлөлүк зомбулук менен күрөш чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоору экинчи окууда каралып, добуш берүүгө жөнөтүлдү. Алмагүл Эркебай кызы, Бакчар Асылбек уулу, 7-канал, Ош.